Саламат форматты азаттык каналынын көрөрманы жана угарманы. Бүгүн бизде менен байланышта Түркиядагы биздин мекендешибиз Аятуллах Кочак, кардиолог. Мен биринчи сурам, Түркияда биздегидей дары тартыштыгы, антибиотик тартыштыгы болдубу коронавирус башталганда? Саламатсызбы, урматтуу бактыгылайым, саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Биринчиден мага бул мүмкүнчүлүктү бергениңиз үчүн силерге чоң рахмат айтам. Экинчиден ушул татаал күндө дүйнөдөн өтүп кеткен бүт кыргызстандык элдеримди көңүл айтам. Анан алардын жакындарга сабырдуулук каалайм. Кудайдан үчүнчүсүнөн болсо ошол жакта иштеп жаткан медайымдан тартып бүт врачтарга, элдерге ушуларды жеткизип аткан силерге, журналисттерге баарыңарга рахмат айтам. Сиздин сурооңузга келсек, бул жакта эч кандай тартыш болгон жок. Эмне дегенде, биринчи күнү 11 мартта Түркияда COVID биринчи больнойдон кийин эле биз аптекаларга барып гидроклоркинин деген антималярийный ылаштар, дарылар бар, башка дарылар бар, ушул ковидте колдонулган аптекаларга сурасак, бизде жок деди. Бүгүн эртең менен Минздрав бүт барыны, бүт аптекалардагыны ошол дарыларды сатып алды. Азыр эгерде бирдеке болуп калса, больницаларга барсаңар ошол жактан силерге тартип менен немеси менен берилет деп аптекалар бизди кайтарып коюз. Биринчи күндөн эле ошол дарыларга Минздрав кол койду, алып алды өзүгө, чтобы элдерге жакшы таратып бериш үчүн. Анда дарылардын баары ошол ооруп калгандарга акысыз эле ооруканалардан берилген турбайбы демек, э? Мындай жакындары дары издеп чуркаган эмес турбайбы Кыргызстандагыдай? Туура. Ооруп калгандар больницаларга барганда аларга акысыз, жаткандарга жаткан жерден, жатпагандарга өздөрүнүн орточо средний немелерде болгондорго үйлөргө дарыланыш үчүн Минздравтан берилди. Врачтар биз жазып бердик, алар үйлөрүндө колдонду. Кыргызстанда аябай жайылып атат, эл өзүн өзү дарылап атат да. Бул көрүнүш Түркияда болдубу? Деги эле учурлар катталдыбы? Эл өзүн дарылап, мисалы кааласа гепарин куюп атат, кааласа клексан куюп атат дегендей. Бул жактан да бир ажиотаж болгон жок. Дисциплинованный. Бизде мисалы пандемик больницалар болду. Пандемик болбогон больницалар болду. Мисалы обычно нормально жүрөк ооругандар, операция болуп аткандар жаңы ковид болбогон больницаларга барды. Пандемиялык больницаларга болсо бүт ошол ковид менен, ошол подозрение менен болгондордун баарысы ошол жакка барды. Анан ошол жактан такталып, дарылар берип, аларга полностью консультация берилип, оорулуу болгондор жаткызылды, показаниясы болгондор жаткызылды, показаниясы болбогондор кайра үйлөргө эмне кылыш керек, кандай туруш керек, ошолордун баары айтылып кетилди. Эч ким өз башынча эми бул гепарин, клексан деген дарыларды биз инфарктта көп колдонобуз. Мунун колдонуу эрежелери бар, ошолорду сактабаса мээ канап кетиши мүмкүн, ашказан канап кетиши мүмкүн. Буларды мындай абайлап колдонуш керек. Бул дарыларды колдонгондун критериялары бар. Мисалы ошол критерияларды болгондорго профилактически да берилди и как лечение катарында да берилди, бирок бул стационарда берилди. Эч качан сен муну алып үйдө колдон деп, тем более бул гепаринди берип атканда ал протромбиновый индекс, аларды караш керек, ошого карата бериш керек. Мындай почечный достаточность болгондорго индивидуальный доза бериш керек.
Eğer de bunlarga neme kılarsan, başka asla jene bolup ketişi mümkün. Aytullah Mırza, anan jogorda oorukanalar tuuralu aytıp öttüңüz. Биздеги азыркы эң чоң проблема ооруканаларда орун жок, реанимациялык орундардагы жок. Анан күндүзгү стационарлардагы ачылды да. Түркияда эли бизден алда канча көп, биз нече эсе көп да. Анан ошончо элди кабыл алууга ооруканаларда орун жетиштүү. Мен биринчиден бул жакта пандемиялык кеңешчилиги бар болчу. Bunlar barısı profesörlerden, infeksiyonistlerden, kardiyologlardan, anan giyin bilim pozdur al komisyaya girgen ile. Oşolar emne dese Minzraf'ta hükümette oşonun kıldı. Oşoğu barı baş yiyişti de, oşo bir komisyanın emne dese oşoğu barı baş yiyişip bir kişini uktular. Yani bir komisyanı uktup, prezidentine tayıldık açan oşoğu sal bizge. Kanday, oşo komisyadan kanday dar gelse, kanday leçeni kılgılar dese, biz oşonu kıldık. Mesela, Ostro-Karanani sendrom dep koyoz. Infarktni sasayende, kanday leçeni kılış gerek boyunca bizge oşo komisyanın demesi geldi, biz oşo akaratta leçeni kıldık. Anan, bir yerden bir nemeden eşikten baş çıkan için onda bir ajataj bolgonjo. Anan bari disiplin olgon için balinsalarda da yer boldu. Oşol en köp bolup atkanda pikti gördük degenimizde Minzdrav dağla bizdin 60%'ga reanimasyonumuz tolgon jok. 60% reanimasyon boş dep biz. Bizge kabarlat. Eldi nime kılıp da. Bu vakta komisyanın jakşı işteşi. Aybay, jakşı alıp ketti bu ya. Bunday pandemiyalarda 10% elge eldin. Bu Kırgız bu, Kırgızstandık bu, Amerikalık bu. 10% el ukpayt eken. Bunu uje izildelip çıkan nerse pandemi olgun 10% kişi ukpayt eken de. Ne deseniz de maske de takpayt, neme de kılmayt da. Oşolorgo göp neme kılış gerek borçu. Mesela bu yaktarda ne kıldılar an için 65 yaşın ödesini üyden çıkarmadılar. Anan baldardı. Patok az oldu. Ne gedeginde 65 ucu üyde bolgun için infeksiyonuydu. 18 yaş baldar infeksiyon alıp gelgen baldar alları üyde bolgun için toje infeksiyon alıp gelmek. Karagan kalgan elder bolsa ançalık özlerin medisin alıp iştegenler alar bunlar. Demek kılgan olsa az ele işi iştegenler işteyiver. Oşonday bolgun için biz emnege reanimasyonlar tolu atat. Emnege degende 60 yaşın ödegüler oğurganda alarga oğru ayvay oğur bolat eken. Anan canımda daha başka oşol ordu saktap kalış gerek olucu. Alar göp gele verse reanimasyonlar tolup getir. Anan medisina işteve kalan. Bunu göp cerdi gördük, özünü üstelebiliriz. Azır emin sizler, siz gestirteriniz menin, oşol Türkiye'dağı Kırgızlar çoğulup, Kırgızstan'dağı jardamdardı uçtuk jatastar turalı, anan oşol günü tünü Kırgızstan'dağı betaptardı dağı konsultatsiya kılıp atas, geniş beri atas da. Siz baykagan oşo Kırgızstan'da darılığı tartibinde getip atkan kanday odonu katalardı baykap jatasız. Siz oşo betaptarınızı darılığı atas da Kırgızstan'dıklardı onlay. Birinciden kichinele jötölüp kalsa, je kichinele birdeki olsa bir parla antibiyotika baştalat. Bul aябай чоң ката. Биринчиден антибиотик bu virüs hem уже барыле Кыргызстандыктар деле барыле билип болду, вирустун антибиотик менен дарыланбайт экен. Биз антибиотик менен толка осложнениясы менен уже пневмония болгондо, уже температура чыгып, температурасы көтөрүлө баштаганда анан врачтын немеси менен башташ керек. Ага чейин эч кандай бир мунундай ковиддин дарысы жок. Анан антибиотиктерди болсо сакташ керек. Кийин чын эле пневмония болуп калганда антибиотиктерге резистанс дейбиз. Эме болуп калса, туруктуулук болуп калса, анан алар да жардам бербей, ошондон да ооруп көп ооруп. Антибиотик ичип алган чын эле анан кийин вирус кабылганда барганда кыйналып атыптыр. Антибиотик жардам бербей атат. Ошол жагынан мен көп байкадым. Мен азыр ошолорду токтотуп, чын эле мен канча больнойлор мага консультация кылдылар, мен алыстан
буяктагы протокол менен лечение кылдып, азыр көп больнойлор уже айыгылат. Көп эле больнойлор уже жакшы болуп, азыр мага рахмат айтып чалышып атышат. Булардын ичинде врачтар да бар. Ошо врач демекчи, бизде врачтардын, медайымдардын, ошол эле медиктердин арасында абдан көп жоготуулар болуп атат да. Бул нерсе Түркияда дагы катталдыбы? Дегеле эми алар эми баягы баары бир вирустун биринчи тосуп алган адамдар да. Анан кантип врачтар өзүн өзү калыбына келтирүү жагын колго алышты да Түркияда? Биринчи ошолор тосуп алган үчүн биринчиден буякта да көп болуп кетти. Биринчиден билбей калдылар. Эми бул биринчи 11 марттагы биринчи больной ал биринчи больной эмес болчу да. Ал уже больницага келген больной болчу. Ага чейин значит биринчи больной болсо, значит больнойлор бар болчу. Ошолорду билбей терапевттер, анан инфекционисттер маскасыз же мындай өзүн коргобой туруп неме кылганда буякта да көп врачтар ооруп кетти. Аябай чоң профессорлор кайтыш болду буякта да. Эми алар эми жашы да бар болчу, анан сөрөнө ушул ковидте буякта да кайтыш болгондор көп болду. Ооругандар да көп болду. Эми основном буякта ооругандардын көбү реанимацияда иштегендер болду. Потому что реанимацияда интубировать эткенде прямой сүлүн, бул эми сүлүн менен жугуп атпайбы. Прямой келип ошолдорду көп мен тааныштарым да бар, бүт реаниматологдордун көбү ооруп чыккандар болду. Эми ооругандар сразу буякта ал жумуштан кетирилип 14-21 күнгө чейин обсервация болдулар. Чоң катуу ооругандар больницага жатып айыкты. Бүт дүйнөдө врачтар ооруду. Мунан канчалык коргонсок деле бир жерден ката кетирип алат. Кишинин эмесинде бар. Ката кетирип ооруп атат да, бирок абдан эле көп буякта да врачтар ооруду. Түшүнүктүү. Анан ошол эле дарыгерлерди уюштуруу боюнча да ооруканаларда азыр бизде дарыгер жетишсиз болуп атпайбы, медайым жетишсиз, ал тургай окуу жайдын студенттерин дагы тартып атышат да жумушкачы. Көрүп атасыз өзүңүз. Ошо дарыгерлерди уюштуруу боюнча бир система болдубу Түркияда? Дарыгерлер мен айткандай болду. Биринчиден бүт эми ал бул жакта эле болду, отпускада болгондордун баары чакырылды, баарысы келди. Анан буякта пландуу пандемиялык больницалар болду. Пандемиялык больницаларга особый, мисалы аларга Кыргызстанда деле көрүп атам, уже гостиница берилип атат, отелдер берилип атат. Буякта бул баштан кылынды. Баштан ошолорго сразу эле элдер больницасын немесине гостиницасын берди, элдер немелерин берди. Больница өздөрү отдельно жерлер ачты немелер үчүн. Биз анан бирде оорубаган, мисалы мен аябай аз ковид ооруларын көрүп калдым. Мен кардиологический ковид ооруларын көрдүм основном. Но мен да өзүмдү мисалы изоляция кылдым. Биздин менин балдардан отдельно жашадым. 3 ай аларды мен 3 ай көргөн жокмун. Ылдый жакта болчу, үндөрүн угучумун. Бирок алар мага келчү эмес, чтобы алар ооруп калбасын деп мен 3 ай алардан алыс жүрдүм. Септик, антисептикага өзүмдү неме кылдым, колум жуугандан тартып баарысыны кылып өзүбүздү коргонго аракет кылдык. Буяктасынан өздөрүн коргой алып калдылар. Врачтар өздөрү да жакшы кылды. Но биздеги Кыргызстанда бир жолунан поток болуп кетти. Ошондо көп оорулар и врачтар и элдер көп ооруп кетти. Ошону мен алыстан байкаган. Өкмөттөрдүн ичинде алганда азыр биз качан ырааттайбыз? Качан биздин ооруган элибиз больницадан чыккан элден аз болгондо, ошол таразы аз болгондо уже кичине терең дем алсак болот. Ага чейин азыр мисалы азыр ооругандар 1000 анан чыккандар 500 болсо ырат боло албайбыз. Качан биздин ооругандарды саны больницадан чыгып же айыккандардын санынан азайганда анан биз ыраттанабыз. Мисалы Түркияда ошондой болду. 2.5 айда болду. Азыр уже азыр больницадан айыккандардын саны ооругандардын санынан көп.
То есть ошондой болгондо больницаларда жер болот, реанимацияларда жер болот, анан биз терең дем алсак болот. Ага чейин боло алабыз. Бир, экинчисинен бир күндө эми орточо 1000 оорулуу диагноз коюлса, 10 000 оорулуу көчөдө жүрөт дегенге. Ошолорду жакшы изилдеп, ошол 10 000 оорулууну табыш керек. Бул жакта ошол үчүн особенно мисалы тиш докторлор иштебей калды да. Ошолорду специально ошол органдарды жана ооруп анан жугузуп жүргөндөрдү табыш үчүн, ошолорду изилдөө үчүн бул жакта бир неме курулуп, ошолор аябай жакшы иштеди. Ар бир үйгө барып, ар бир үйдөн неме кылып, анан көп тест жасаш керек. Аябай көп тест жасаш керек. Канчалык көп тест жасасак, ошончолук оорулуу табылат, ошолорчолук оорулууну үйгө алабыз же обсервация кылабыз же больницага алабыз. Канчалык аз тест кылсак, ошончолук көп оорууну биз өткөзбөйбүз, көрбөй калышыбыз мүмкүн. Эң акыркы суроом болсун, бул жыйынтыктоочу суроом болсун. Азыр аябай чоң көйгөй болуп атат Кыргызстанда. Коронавирус менен эми көпчүлүк ооруп атат, бирок ошол эле учурда өнөкөт оорулар дагы бар. Анан алар каралбай калып жатат да. Мисалы, рак оорулар, жүрөк оорулар, дагы башка оорулар каралбай калып атат да. Ал тургай рак менен ооруган балдарыбыз кайтыш болуп кетип атат. Ушул жагы кандай чечилди? Мындай бир чечим болдубу же алар деле биздей үйдө жатыштыбы? Башында ажиотаж болгондо бирке андай болду. Анан мен айтып кеткендей эле, бул жакта бизде пандемик больницалар болду и пандемия эмес больницалар болду. Частныйларда кээ бир мисалы аларды мындай эле сен пандемиясың, сен эмессиң эмес. Мисалы третий степен интубациялык больнойлорду алып кете турган ала турган больницалардын баарысы пандемия болду. Интубация менен больнойлорду карай турган бүт больницалар. Башка интубация кыла албай чоң реанимациялар болбогон больницаларды болсо пандемиялык эмес, чистый, таза больницалар деп аякка, мисалы биздин больница ошондой болчу, бияка ошол оорулар келип атты, биз аларды да мындай жөн эле сен тазасың деп эле сразу албай ичкери кире бериште температураларыны текшерип, бүт баарын текшерип, анамнездерин алып, анан ковид тууралуу бирдеке болбосо анан бизге жиберип, биз поликлиникадан карап, анан башка дарыларды биз бияктан бере бердик. Эки больницалар болчу буякта. Пандемиялык больницалар эми пандемия эмес больницалар. Бул аябай жакшы буякта эме кылдылар. Анан дагы бир айтып кете турган, биз буяктан биздин улуу памырлык кыргыздар бар, билесиздер, аларда элибиз деп аябай эме болуп, аларда колдорунан келген азыр жардамдарды топтоп атыптыр. Эми мен да колумдан келгенче буякта дарыгер досторума айтып, алар менен бирге чогуу мен да эмеле кылып атабыз. Бирок азыр сабырдуу болушубуз керек. Эч мындай эмнеге өзүбүздү алдырбашыбыз керек. Болбош керек да. Болбош керек. Бир ушуну эле кылсак, эч кандай бир маскабыз, экинчиси 1,5 метр алыс турсак, үчүнчүсү колубузду дайыма жууп турсак эле, бул коркок эле вирус. Мына бул вирустан коркпош керек. Ушул үчөөнү кылсак эле эч кандай переживать эткенге неме жок. Обычно жашообузду жашай бериш керек. Бирок ушул үчөөнү кылгандан кийин жашаш керек да. Буларды биз унутпаш керек. Анан кары картаңдарды дагы камкордукка алыш керек кой, э? Жана жогоруда сиз айткандан улам. Менин айтканымдай, ошо 65'тин өдөсүнү үйдө кармаш керек. 60-65 өдөсүн анан оорулар мисалы азыр эң көп гипертензия, сахар диабет, анан жүрөк ооруларга бул аябай немелер экен. Ошолорду үйдө кармап, анан 18'ден кичик балдарлар эми укпайт да. Барып кол жуу десең да кылбайт, неме кылбайт. Анан алар келип тайта чоң атасыга жугусат. Анан ошолорго да бир неме кылыш керек, анан башкалары иштей бериш керек. Бул оорудан да чыгып кетебиз. Бирок сабырдуу болушубуз керек. Чоң рахмат сизге, Аятулла Акмырза. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Сизге да чоң рахмат бул мүмкүнчүлүктү бизге берген үчүн. Бүт элиме салам.